Мына кече Баткен облысында Тажикстан, Кыргызстан менен дагы жарандардын ортосунда бир чыр чыгып чыкты да. Буга биз качан чекит коебуз? Чындыгында мына кече эки жараныбыз октон жараталыптыр. Төрт жаран ар кандай жараттар менен деп бүгүнкү күндө ошол ооруканада жатат дейт. Ал жактагы Баткенде жашап аткан элдерибиз бүгүнкү күндө коркуп жашап атат ал жактачы. Эртең күн эмне болуп кетет дегенчи. Бул өкмөт ушунда чыр чыкканда эле өкмөткө айтабыз, өкмөт бара сүйлөшөт, болду, биз сүйлөшүп койдук, протоколдорду түздүк дейт. Ага карабастан 3 ай, 4 ай өтпөй кайрадан ушундай жаңжал чыгат. Мен айтайын дегеним, тез аранын ичинде бул делимитация, демаркация маселеси чечиш керек ал жердечи. Эгерде ал маселе чечилбей турган болсо, мындайлар токтолбойт. Кайра-кайра кайталана берет. Ошондон өкмөт же болсо биз өкмөткө тапшырма берели. Өкмөт келип же өкмөттү биз айтып турушубуз керекпи? Өкмөт анда келсин да ар ай сайын келип бизге маалымат берип турсун. Эмне болуп атат? Жылып атабы, жылбай жатабы? Биз ошондон да көзөмөл кылайлы алар өкмөттүчү. Эгерде өздөрү иш алып барбаса. Ошондон бул жака көңүл бурайлы бул. Рахмат. Алмаз Ахунжанович, уктуңуздай. Тапшырмалар берилсин, бул боюнча сөзсүз жооп болот.